Кемпират кетті. Садыр Жапаров менен Шавкат Мирзиев. Кыргыз-өзбек чекарасы бойынша келишимге кол койду. Астана менен Ташкенттин мамилеси бекемделет. Москва буга дароо реакция кылды. Кытайда Си Цзиньпиндин отставкасын талап кылган акциялар өттү. НАТО Украинага кыштан чыгууга жардам берет. Кыргызстанда үй-бүлөлүк жана сексуалдык зомбулук үчүн жаза күчөтүлөбү. Өзбекстанда Нукус окуяларынын катышуучуларынын соту башталды. Кыргызстанда күн электр станциясы курулат. Бул аптадагы дүйнөдөгү жана Кыргызстандагы учурдун урунтуу окуялары менен мен Нурайда Жекшенова тааныштырам. Саламатсызбы. Жирма тогузунчу ноябрда президент Садыр Жапаров кыргыз-өзбек мамлекеттик чек арасынын айрым участоктору жөнүндө келишимди ратификациялоо тууралуу мыйзамга кол койду. Келишимде 300 километрден ашык узундуктагы чек ара тилкелери такталды. Документке 3 ноябрда Кыргызстан менен Өзбекстандын тышкы иштер министрлери Бишкекте кол койса, мыйзам долбоору Жогорку Кеңеште 17 ноябрда жактырылган. Документ Өзбекстан парламентинин эки палатасында да ратификациялоодон өттү. Эми Өзбек президенти Шавкат Мирзиевдин Кыргызстанга келиши күтүлүүдө. Кыргыз парламентинде Өзбекстан менен түзүлгөн келишимди ратификациялоо талаш тартыштар менен коштолду. Акыркы бир нече ай кемпираттын берилишине каршы жөө жүрүштөр, митингдер жана акциялар өттү. Кыргызстанда 22-23 октябрда кемпиратты коргоо комитетинин 20-дан ашуун мүчөсү кармалган. Алар жапырт башаламандык уюштурууга даярданган деген шек менен камакка алынган. Өзбекстан менен Казакстан саясий, экономикалык жана аскердик жактан жаңы союз түзүүгө ниеттенүүдө. Бул боюнча мыйзам долбоору Казакстандын тышкы иштер министрлигинин сайтына жарыяланды. Документ Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаевтин Москвага болгон 28 ноябрдагы иш сапарынан бир күн мурун ачыкталды. Мыйзам долбоору 25 беренеден турат. Ага ылайык, эгерде Казакстан менен Өзбекстанга үчүнчү мамлекет тарабынан куралдуу кол салуу коркунучу жаралса, эки тарап чукул жыйын өткөрөт. Келишимдин 3 беренесинде Казакстан менен Өзбекстан ар кандай блокторго, союздарга жана бири-бирине каршы аракеттерге катышпоого, ошондой эле экинчи тарапка каршы багытталган аракеттерге катышуудан баш тартууга милдеттенишкени айтылат. Астана менен Ташкент мамилесин бекемдеп жаткан маалда Орус президенти Владимир Путин Касым Жомарт Токаевка Орусия, Казакстан жана Өзбекстан газ союзун түзүүнү сунуштады. Кремльдеги бул жолугушууда үчилтик газ биримдигин түзүү талкууланганын Казак президентинин басма сөз катчысы Руслан Желдибай дагы тастыктады. Анын айтымында демилге Орусиянын газын Казакстандын жана Өзбекстандын аймагы аркылуу өткөрүү маселелерин координациялоо максатын көздөйт. Өз кезегинде Токаев Казакстан буга даяр экенин белгилеп, бирок тийиштүү натыйжа менен келишимге жетүү үчүн темага сүңгүп кирүү жана деталдуу сүйлөшүүлөр керек деди. Жолугушуунун соңунда президенттер буга байланыштуу 3 өлкөнүн эксперттеринин катышуусунда деталдуу сүйлөшүүлөрдү өткөрүү керектигин макулдашкан. 30 ноябрда Путин менен Мирзиёев соода экономикалык кызматташтык боюнча телефон аркылуу сүйлөштү. Анда газ союзу тууралуу сөз болуп болбогону айтылган жок. Газ тармагында үчүлтик союз түзүү аракети Россия Украинага басып киргенден кийин орустардын газы менен мунайынан Европа өлкөлөрү баш тартып жаткан учурга туура келди. Казакстан согуш башталгандан тартып, газды Европага экспорттоонун альтернативдүү булактарын издеп, Орусиядан оолактаган эле. Кытай полициясы коронавируска карата чектөөлөргө каршы акциялардын катышуучуларын кармоону улантып жатат. Нааразычылыктар Пекинде, Шанхайда жана башка шаарларда да өттү. 24 ноябрда башталган митингдерде бийликке каршы саясий урандар да жаңырды. Жапырт толкундоолор Синьцзян уйгур автономиялуу районундагы Үрүмчү шаарында өрттөн 10 адам каза болгонун кийин башталган. Айрым маалыматтарга караганда жабырлануучулар чектөөлөрдөн улам сыртка чыга албай батирде камалып калышкан. Шаар бийлиги бул версияны четке кагып, тургундар чектөө эрежелерин туура эмес түшүнүп алышкан деп билдирди. Үрүмчү 3 айдан ашык убакыттан бери чектөөдө. Анда 4 миллионго жакын адам жашайт. Өкмөттүн катуу чараларынан улам алардын көбү 100 күндөн бери үйлөрүнөн чыга албай жатышат. Ал эми Синьцзянда 10 миллион уйгур жашайт.
Укук коргоочу уюмдар жана батыш өкмөттөрү көптөн бери Пекинди мусулман этникалык азчылыкты лагерлерде мажбурлап иштетип жатат деп айыптап келишет. Кытай мындай дооматтарды кескин түрдө четке кагат. Ишемби күнү миңдеген адамдар дал ошол өрттө каза болгондорду эскергени келишип, ал Кытай бийлигинин коронавирусту түп тамыры менен жок кылуу саясатына каршы нааразычылык акциясына айланган. Социалдык тармактарда тараган видеолордон Эл Си Цзиньпин кет, коммунисттик партия кетсин деген урандарды кыйкырып жатканын көрүүгө болот. Ансыз деле Бейжин бийлиги Шанхайдагы нааразычылык акциясына тиешелүү материалдарды, видеолорду, талкууларды социалдык тармактардан дароо алып салды. Кытай бийлиги Синьцзяндагы өрт менен COVID чектөөлөрүн кара ниетти бар күчтөр байланыштырууда деп айыптоодо. Нааразычылыктын шартында Үрүмчүдө COVID-19 чаралары жеңилдетилди. Шейшембиден тарта коомдук транспорт жана тоокелдик төмөн аймактардагы кээ бир ишканалар кайра иштей баштайт. Кытай өкмөтү коронавируска чалдыккандардын саны рекордтуу өскөнүн билдирди. Өкмөт тарабынан катуу чараларга карабастан, акыркы жумада өлкөдө суткасына дээрлик 32 000 жаңы учур аныкталды. 28 ноябрь күнү оорулардын саны суткасына 40 000ден ашты. Эстониянын тышкы иштер министри Урмас Рейнсалу Балтика жана Скандинавиянын 6 өлкөсүнөн келген кесиптештери менен Украинага электр генераторларын, жылуу кийимдерди жана тамак аш жеткирүүгө убада берди. 28 ноябрда 7 өлкөнүн Эстония, Исландия, Латвия, Литва, Норвегия, Финляндия, Швециянын тышкы иштер министрлери Украинада президент Владимир Зеленский менен жолугушту. Бул Орусия толук масштабтуу согуш баштагандан бери Украинага келген эң чоң делегация. Анын максаты украиналыктарга кыштын эң суук айларынан өтүүгө жана чечкиндүүлүктү сактоого жардам берүү. Владимир Зеленский министрлердин биргелешкен иш сапары өзгөчө оор убакта Украинага бекем колдоосунун жана тилектештигинин маанилүү белгиси экенин белгиледи. Ал эми НАТОнун баш катчысы Йенс Столтенберг орус президенти Владимир Путин кышты ызгар суукто согуш талаасында гана эмес украиналык жай тургундарга каршы да өз пайдасына колдонууну көздөгөнүн айтты. Столтенберг Орусия Украинанын энергетика тармагын талкалап жаткан учурда Украина жаңы чабуулдарга даяр болушу керектигин жана НАТО өлкөлөрү ошон үчүн Украинага колдоо көрсөтүүнү күчөткөнүн артка кайтпастыгын айткан. 29 ноябрда Румынияда өткөн НАТОнун бул жыйынында Украинага абадан коргонуу системалары жана октарлар сыяктуу аскердик жардамды көбөйтүүгө негизги көңүл бурулду. Союздаштар НАТОнун жардам пакетинин бир бөлүгү катары жеткирилген күйүүчү май, медициналык каражаттар, кышкы шаймандардын пакетин көбөйтүүнү кароодо. Ал арада Украинанын президенти Орусия жаң сокуларды даярдап жатканын жана ракеталары бар болсо алар токтобой турганын эскертип эле келе жатат. Орусия 10 октябрдан бери Украинанын энергетикалык инфраструктурасына жума сайын массалык ракеталык чабуулдарды жасап жатат. Кыш келип, ракеталык чабуулдар миллиондогон украиналыктарды бир эле учурда электр жарыгысыз, суусуз калтырууда. Жогорку кеңештин депутаты Динара Ашымова үй-бүлөлүк сексуалдык жана гендердик зомбулуктан коргоого багытталган мыйзам долбоорун демилгеледи. Ашымова 29 ноябрда өткөн брифингде журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып, мыйзам долбоору үй-бүлөлүк жана сексуалдык зомбулук үчүн жазаны күчөтөт деп түшүндүрдү. Мыйзам кабылданса, зордуктоо, сексуалдык мүнөздөгү зомбулук аракеттер, жашы жете элек адам менен никеге турууга мажбурлоо, диний ырым-жырымдарды өткөрүүдө нике курагы жөнүндө мыйзамды бузуу беренелери боюнча иштерди тосмо арыздын негизинде жабууга тыюу салынат. Үй-бүлөдөгү зомбулук деп физикалык эле эмес, психологиялык жана экономикалык зомбулук да табылат. Үй-бүлөлүк зомбулук көрсөткөн адамдар миддеттүү түрдө түзөтүү программаларынан өтөт. Үй-бүлөлүк зомбулук боюнча арыз менен жабырлануучулар гана эмес, каалаган башка адам да кайрылса болот. Ички иштер министрлигинин маалыматы боюнча Кыргызстанда акыркы 10 айда эле 15 аял зомбулуктан каза болгон. Жылына 10 000ге жакын аял үй-бүлө зомбулугунан жабыркайт. Үй-бүлөлүк зомбулук фактыларынын 90%дан ашыгы сотко жетпей, ар түрдүү себептер менен кыскарып кетет. USAID'тин жигердүү жарандар долбоорунун адиси Искендер Какеев статистика толук абалды чагылдырбайт деп эсептейт.
Анткени зомбулыкка кабылган аялдардын 60%дан ашууну милицияга кайрылбайт. Анын айтымында сунушталып жаткан мыйзамдагы өзгөртүүлөр мына ушул абалды эске алып даярдалган. 28 ноябрда Бухара шаарында Өзбекстандын курамына кирген Карагалпакстан суверендүү республикасындагы Нукус окуяларына байланыштуу айыпталгандардын соту башталды. Алардын айрымдары күнөөсүн толук мойнуна алса, кээлери коюлган күнөөгө жарым-жартылай макул болду. Бул тууралуу жергиликтүү газета Оз басылмасы жазды. Оппозициянын лидери делген блогер бийликти басып алууга же Өзбекстандын республикасынын конституциялык түзүлүшүн кулатууга шектелген Даулет Мурат Тажимуратов жарым-жартылай. Журналисттер Лолагүл Калыханова менен Азамат Турданов толугу менен күнөөсүн мойнуна алган. Өзбекстандын жогорку соту 22 адамга айып тагылганын билдирген. Аларга негизинен кылмыш жаза кодексинин атайылап оор зыян келтирүү, атайылап адамдын денесине залал келтирүү, Өзбекстандын конституциялык түзүмүнө шек келтирүү, талаптоноочулук, уурдоо жана бузуу, массалык башаламандык, бейбаштык жана башка беренелер боюнча айып тагылган. Карагалпакстандын борбору Нукус шаарында 1-2 июлда жапыр толкундоолор болду. Анда демонстранттар менен күч түзүмдөрү кагылышып, 516 адам кармалган. Окуяда 21 адам каза болуп, 343 адам жабыркаганы айтылган. Массалык нааразылык конституциялык өзгөртүүлөргө каршы тутанган. Жаңы сунушталган долбоордо Карагалпакстандын Өзбекстандын курамындагы суверендүү республика деген макамы алынып салынмак. Мындан сырткары, республиканын референдум аркылуу өз алдынча бөлүнүү укугу жоюлганы жаткан. Нааразычылыктан кийин Өзбек парламенти конституциянын жаңы долбоорунда Карагалпакстандын суверендүү макамын өзгөртүүсүз калтырууну чечкен. Бийлик элдик толкунду күч менен басып, кошумча аскерлер киргизилген. Аймакта августтун башына чейин өзгөчө абал жарыяланган. Кыргызстанда эл аралык каржы корпорациясынын колдоосу менен кубаттуулугу 100 мегаватт болгон күн электр станциясы курулат. Корпорациянын борбордук Азия боюнча аймактык башкы менеджери Кассандра Колберт алардын уюму күн электр станциясын куруу жана тейлөө боюнча пилоттук мамлекеттик жеке өнөктөштүк долбоорун ишке ашырууга даяр экенин билдирди. Экономика жана коммерция министринин орун басары Канат Абдрахманов күн электр станциясынын курулушу өлкөдөгү электр энергиясы менен камсыздоонун ишмердүүлүгүн жогорулатып, экономиканын өсүшүнө түрткү болорун айтты. 2022 жылдын апрель айында кыргыз бийлиги кытайлык эки компания менен Ысык-Көл облусунда 1000 мегаваттык күн электр станциясын куруу боюнча келишимге кол койгон. Күн электр станциялары күн радиациясын электр энергиясына айландыруучу объект. Мындай станциялар негизинен күнөштүү күндөрдүн саны көп болгон жерлерге орнотулат. Мындан тышкары күн электр станциялары жылуулук электр борборлоруна салыштырмалуу электр энергиясын өндүрүүнүн экологиялык жактан таза жолу катары каралат. Бул жумадагы маанилүү кабарлар ушулар болду. Апта аягына чейин, көрүшкөнчө!